тартып алайын видеого. Саламатсыз ба? Видеого тартып атам мен эми керектүү эле болуп турат да сиздин айтыңызга караганда керектүү видео окшойт. Каяктан баласыз? Кытайдан балам. Кытайлык кыргыз баласыз. Окуйсузбу бул жакта? Окуйм иштейм. Негизи жардам берем дегендердин көпчүлүгү кыз балдар болуп атат да, эжелерибиз, карындаштарыбыз. Видеолорду көрүп атасыз да? Ыйлап атасызбы? Ооба, эми ыйлагандар дагы аябай көп. Азыр салам алейкум. Азыр сиздин баягы телефон сүйлөшүүбүздөн кийин видео тартып алсам экен деп атайын тартып атам да. Акчалай жардам берет экенсиз да, э? Канча? 10 000. 10 000 сомбу? Ошо Ташчайнар байкеге. Ташчайнар байкеге ооруп атат, ооба. Кыргыздын желегин желбиреп деген патриот, ооба. Агабыз азыр биз ошол кишиге сиз муну берген аманатыңызды жеткиребиз. Сизге чоң рахмат, бар болуңуз. Өзүңүз студент, анан сүйтүп жардам берип жүрөсүз. Анча мынча колунда барлардын жүрөгүн ойгото турган видео болот окшойт бул эми. Сизге чоң рахмат, бар болуңуз, бактылуу болуңуз. Мына туугандар, биз Нурлан агабыздын жанына келдик. Азыр больницадан чыгып, бүгүн чыгып келдиңизби больницадан? Качан кайра жатат турбайсызбы? Оорозудан кийин кайра жүрүп эмеге дейт. Назаретине барам чыкка желатмын, эмеге бүттүсө сиздин курс лечение алып кетип кетти да. Азыр ден соолугуңуз жакшы элеби? Жакшы, Кудайга шүгүр, чындап. Өткөнкү караганда жакшы болуп калыптыр, чындайбы? Ооба. Бирок башта 34 күн жараң ийне сайды. Не болуп оорудуң дедиңиз? Мен суперинфон жөнөткөм, интер берген турбайсызбы? Ооба, интер сахарный диабет дейт азыр. Сахарный диабет дейтин бар эле, сахарный диабет дебесим да өзүм сахарный диабеттин эки түрү болот, биринчи степен, экинчи степен, бул экинчи степен экен да. Анан ошо чөөктү жеп атат дейт да. Сахардан, э? Сахардан. Анан подагра, анан алимия. Азыр диетада басымы түшүп кетип атат да. Подагра бар бутта да, э? Ооба. Подагра дейт, анан ошол костная мочевина дейт. Алимия. Заключение да? Заключениеге койду ошол. Диетадасыз азыр, э? Ооба. Диетичный тамактар жеп атасызбы? Ооба. Таш чайнап айтасыз да азыр, э? Таш болбойт сахарга деп коесуз. Мындай болду байке, азыр биз мен өткөндө сиз жаман жүрөк тезген сөздөрдү сүйлөдүңүз. Аябай мен бошобой аткам, бирок силер барып турдула чеч болосо деп суперинфон жөнөткөм. Анан кечинде үйгө келгенде баягы чарчап келип уктаарда телефонду берчи кулагынан жатам да, көрүп калдым. Анан иши кылып убакытты таап азыр келдик. Кыргыз элинде күйүмдү эл башка, эми ар ким өзүн мактай берет, бирок биз дагы мактансак мактап бүтө албай турган эл да кыргыз элинен айланса болот. Кайсыл тарапта болбосун мынантип жардамга кол сунгандар көп. Кыз балдар, студент кыздардан бери, балдардан бери жардам берип атат. Мен азыр сизге бир аманат алып келдим. 10 000 сом акча. Кытайлык кыргыз студент кыз бизге ушул акчаны берип, ушул агабызга кыргыздын желегин желбиретип жүргөн агабыз эле, патриот агабыз эле ушул агабызга жеткирип бериңиздер деп суранды. Аманатты мына сизге алып келип бердик. Оорубаңыз ага. Айыгып кетиңиз. Байке, эми могу азык түлүктөрдү биз азыр жолдо келатсак бирөөлөр ушу муктаждарга таратып коесуздар дейт, ошонун бирөөсүн сиздерге таштайлы ошол агаларыбыздын атынан. Аттарын деле аттагысы келген жок. Жеңебиз жөнүндө маалымат берсеңиз, жеңебиз көз ооруйт дедиңиз, э? 10 жылдан ашып калышы. Биринчи топтогу майбек көзүнөн көрө албайт. Нольбу, 0%бы? Жеңебиз анда жеңебизди өзүңүз эле карап жүргөн экенсиз да, э? Эми мүмкүн болушунча биз дагы келип турган аракет кылабыз, кабар алышып дегендей. Самый главный, сиз айыгып кетсеңиз анын баарын тегиздеп кетесиз да. Кудайым сизге ден соолук берсин. Кудайдан аман. Ооба.